Ай, колум тебелеп атасың, далдаңдабай нары бийлебейсиңби, шүмшүк? Ким ырдайт эле бул ырды? Кемал Кыргыз го. Е, Шерине, сезимге э. Ну чё, как вчера отдохнули? Мазза да. Я тут нашла для вас легальную работу в Турции. Турция — это хорошо. Ал жактан Кемальды көрөсүңөр. А стоимость программы сколько стоит? 250 долларов. Туда входит рабочая виза, авиабилеты туда и обратно. Анан зарплатадан кармабайбы? Жок, кармабайт. Проживание, питание бесплатно, плюс медстраховка. Күнүнө 8 саат иштейт, жумасына бир жолу эс алат. Немисче билгендер өзгөчө каралат. Ону билем. Я тоже знаю немецкий. Гутен таг. Это не пойдет. А зарплата какая? 30 000 сомов в месяц. Мен барып иштеп келейин. Ну хорошо. Жана макул дедиң го, эми эмне ыйлап атасың? О, Кемалды мен деле көргүм келип атат. Менде 250 доллар эле бар. Чокоюм сатам. Авакежичи мүмкүнчүлүктү жакшы берип атканда мен да иштеп алышым керек, уктуңбу? А то тамак жасабайм. Ладно, давай, кийин чогуу.